بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматту мом мусулмандар. Азыр биз сиздерге бир жигит айтып берген окуя туурасында кеп салып беребиз. Бул окуяда момундар үчүн ибрат, ал эми Аллахтын ибадатына кирбегендер үчүн чоң өлчөмдө сабак бар. Мен дейт ал жигит, бир нече жылдан бери намаз окуймун. Аллахтын ибадатындамын. Пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи ва саламдын бир мусулман өзүнө каалаган нерсени башка бир мусулманга да кааламайынча ал чыныгы мом мусулман боло албайт деген сөздөрүн уккандан кийин көңүлүмдү өз жакындарыма караттым. Көргөн адамдарымды исламга чакыра баштадым. Кимдир бирөөгө сөздөрүм таасир кылды, дагы бирөөсү сөзүмдү укпады. Хидаят Алладан дешет. Белгилүү болгондой, исламга чакырууда эң негизги адамдар кошуналар болуп эсептелет. Менин да бир кошунам бар эле. Жашы 39. Аллахтын амири менен бай болуп, жетиштүү турмушта жашайт болчу. Ар жылы чоң-чоң маарекелерди өткөрүп, имам молдолорду чакырып, адамдарга жардам берип турар эле. Бул жаш улуттардын астында намаз окубагандыгы башкаларга сезилбегени менен мени аябай кыжаалат кылчу. Кошунам болгон үчүн ага катуураак да айтып коёр элем. Ар көргөнүмдө билгендерин айтып исламга чакырат элем. Бирок кошунам качан да болсо бир сөз айтып мени мындайча айтканда мат кылат эле. Намаз окуйм да, мынча кыйнайсыз, башкаларга окшоп караганда окуймун дебедим го, мына көрөсүз, эки айдан кийин 40 жашымды белгилеп юбилейимди өткөрүп алайын, туулган күнүмдү белгилеп алайын, эртеси эрте менен багымдат намазына сиз менен чыкпасам эркек эмесмин деди. Мындай сөздөрүн күндө уга берип үйрөнүп калсам да, кошунамды көргөн сайын аны Алланын үйүнө чакырганымды уланта бердим. Анан ошол күткөн күндөр да жетип келди. Туулган күн. Заманбап тил менен айтканда юбилейдин шаан шөкөт менен өткөнүн уктум. Кеминде 20 жолку туулган күндөн кийинки эң негизги күндү укканым үчүн эртең менен эрте туруп кошунамдын алдына чыгууга бел байладым. Туулган күнгө шарият уруксат бербегендиги үчүн барбадым. Бирок кечке жуу кошунамдын эшигин тыкылдатып, эртеңки күндү унутпаңыз деп койдум. Азыраак ичип алган үчүнбү, анын жүзүндө ыраазычылык белгиси билинди. Мейли, мейли, эсимде, эртең эрте менен, деди да үйүн көздөй жол тартты. Мен да ал жерден алыстап кеткеним үчүн акыркы сөздөрүн анча уга албай калдым. Бирок бир аз башым ооруп турат эле, деди. Мына ушул акыркы сөзү жүрөгүмдүн дал ортосунан сая өткөндөй болду. Ага дагы бир сөз айтайын деп карасам үйүнө кирип кеткен экен. Эми ичкенде баш ооруса эртеңге чейин таркап кетер деген ой менен үйгө келдим. Уктадым. Түшүмдө кошунамды көрүпмүн. Экөөбүз чөлдө жүрүптүрбүз. Суусап кеткендиктен кана эми суу көрүнсө деген тилек менен узак жол басыппыз. Акыры чөлдүн ортосунда була көрүнүп, экөөбүз жүгүрүп барып турбуз. Мен биринчи болуп жетип барып, кошунамды ойлобой эле суу ичтим. Ичип сууга тоюп, кошуна ичиң деп артымды карасам, кошунам жок экен. Кайда кетти экен деп ойлоп турганымда ойгонуп кеттим. Туруп саатты карадым. Түнкү саат 3 дагы болду элек. Жанымда аялым жаткан. Пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи ва саламдын жаман түш көрсөңөр бирөөгө айтпагыла дегенден ойгонуп кеткенимдин себеби болгон бул түштү аялыма дагы айтпадым. Болгону сол жагыма түкүрүп койдум. Бирок андан кийин эмнегедир уйкум келбеди. Секин эшикке чыктым. Бир аз таза абада жүрдүм. Оюмдан ошол түш эмнегедир кетпей койду. Түнкү саат 3'тө кошунаны чакырсам кандай болор экен деп да ойлодум. Жок, Аллах сактасын. Аллах жанын аман кылсын. Эртең менен багымдатка чыгабыз дедим дагы үйгө кирип кеттим. 2 саат өтпөй эшик такылдап жатканын угуп ойгонуп кеттим. Чыксам кошунанын аялы турат. Ыйлай берип көздөрү шишип кетиптир. Кошуна, эрим 2 саат алдын өтө катуу ооруп калды. Доктор чакырганы балдарымды тургузгуча оорусу дагы оорлошуп кетти. Балдарым доктор чакырганы эми эле даярданып жатты эле эрим аманатын тапшырды, деди. Дароо саатка карадым. Туп-туура таңкы саат 4. Мен бул аялдын сөздөрүн угуп, нес болуп катып калдым. Себеби, ошол убакта багымда тубактысы саат 4'төн 5 мүнөт өткөндө кирет эле.
Субханаллах, Аллах Таала бул пендесин багымдат намазына жетип барышына дагы жол коюп алыптыр. Субханаллах, 40 жашын белгилеп, эртеси багымдат намазына чыгам деген адам багымдат намазына 5 мүнөт калганда жан беришин кайдан билсин? Субханаллах, түшүмдү аялмай айтпасам дагы Аллах Таала бул пендесине өлүм периштесин ошол убакта жөнөтүп койгон экен. Субханаллах, окуя ушул жерде бүтөт. Айтып коюу бизден, аракет сизден, хидаят болсо жалгыз Аллахтан. Улуу Аллах Таала өзү хидаят бербесе, пендесинин колунан динге чакыруудан башка иш келбейт экен. Бизге баян кылып берген бул досубуздун кошунасы кандай жан бергенин уктуңуздар. Эми өзүбүздүн жашообузга карап көрөлү. Өзүбүздүн амалдарыбызды бир эсеп китеп кылып көрөлү. Абу Ханифа рахматуллаху алейхи өзүнүн балдарына насаат айтып жатып, мындай деген экен. Балам, эсиңде болсун. Аллах муумунга амалды парз кылды. Аллах капырга ыйманды парз кылды. Аллах мунафыкка жөнөкөйлүктү парз кылды. Жүрөгүм таза, мен мусулманмын деп жүргөндөр ушул сөздөргө көңүл бурушсун. Эгер сиз муумун болсоңуз, Аллах сизге амалды парз кылды. Урматтуу мусулман бир тууганым, эгер көңүл менен иш бүтөт деп ойлоп жүргөн болсоңуз, эсиңизде болсун. Сиз толук мусулман болбой калышыңыз дагы мүмкүн. Эгер өзүңүздө эки жүзүүлүктү сезсеңиз, жөнөкөй болуңуз. Өзүңүздү алдыгыңыз. Жогорудагы окуянын каарманы сыяктуу башын бир күн саждага тиеттеп, куру кыялга алданбаңыз. Аллах Тааланын периштеси бир күнү капысынан келип жаныңызды алышы турган сөз. Баарыңыздарга Аллах Тааладан топук жана хидаят сурап калабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу муум мусулмандар, азыр биз сиздерге бир жигит айтып берген окуя туурасында кеп салып беребиз. Бул окуяда муумдар үчүн ибрат, ал эми Аллахтын ибадатына кирбегендер үчүн чоң өлчөмдө сабак бар. Мен, дейт ал жигит, бир нече жылдан бери намаз окуймун. Аллахтын ибадатындамын. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саламдын бир мусулман өзүнө каалаган нерсени башка бир мусулманга да кааламайынча ал чыныгы мом мусулман боло албайт деген сөздөрүн уккандан кийин көңүлүмдү өз жакындарыма караттым. Көргөн адамдарымды исламга чакыра баштадым. Кимдир бирөөгө сөздөрүн таасир кылды, дагы бирөөсү сөзүмдү укпады. Хидаят Алладан дешет. Белгилүү болгондой, исламга чакырууда эң негизги адамдар кошуналар болуп эсептелет. Менин да бир кошунам бар эле. Жашы 39. Аллахтын амири менен бай болуп, жетиштүү турмушта жашайт болчу. Ар жылы чоң-чоң маарекелерди өткөрүп, имам молдолорду чакырып, адамдарга жардам берип турар эле. Бул жашылтардын астында намаз окубагандыгы башкаларга сезилбегени менен мени аябай кыжаалат кылчу. Кошунам болгон үчүн ага катуураак да айтып коёр элем. Ар көргөнүмдө билгендеримди айтып исламга чакырат элем. Бирок кошунам качан да болсо бир сөз айтып мени мындайча айтканда мат кылат эле. Намаз окуйм да, мынча кыйнайсыз, башкаларга окшоп карганда окуймун дебедим го, мына көрөсүз, эки айдан кийин 40 жашымды белгилеп юбилейимди өткөрүп алайын, туулган күнүмдү белгилеп алайын, эртеси эрте менен багымдат намазына сиз менен чыкпасам эркек эмесмин деди. Мындай сөздөрүн күндө уга берип үйрөнүп калсам да, кошунамды көргөн сайын аны Алланын үйүнө чакырганымды уланта бердим. Анан ошол күткөн күндөр да жетип келди. Туулган күн. Заманбап тил менен айтканда юбилейдин шаан шөкөт менен өткөнүн уктум. Кеминде 20 жолку туулган күндөн кийинки эң негизги күндү укканым үчүн эртең менен эрте туруп кошунамдын алдына чыгууга бел байладым. Туулган күнгө шарият уруксат бербегендиги үчүн барбадым. Бирок кечке жуу кошунамдын эшигин тыкылдатып, эртеңки күндү унутпаңыз деп койдум. Азыраак ичип алган үчүнбү, анын жүзүндө ыраазычылык белгиси билинди. Мейли, мейли, эсимде, эртең эрте менен, деди да үйүн көздөй жол тартты. Мен да ал жерден алыстап кеткеним үчүн акыркы сөздөрүн анча уга албай калдым.
бирок бир аз башым ооруп турат эле, деди. Мына ушул акыркы сөзү жүрөгүмдүн дал ортосунан сая өткөндөй болду. Ага дагы бир сөз айтайын деп карасам, үйүнө кирип кеткен экен. Эми ичкенде баш ооруса, эртеңге чейин тагып кетер деген ой менен үйгө келдим. Уктадым. Түшүндө кошунамды көрүпмүн. Экөөбүз чөлдө жүрүп турбуз. Суусап кеткендиктен кана эми суу көрүнсө деген тилек менен узак жол басыппыз. Акыры чөлдүн ортосунда була көрүнүп, экөөбүз жүгүрүп барып турбуз. Мен биринчи болуп жетип барып, кошунамды ойлобой эле суу ичтим. Ичип сууга тоюп, кошуна ичиң деп артымды карасам, кошунам жок экен. Кайда кетти экен деп ойлоп турганымда ойгонуп кеттим. Туруп саатты карадым. Түнкү саат 3 дагы болду элек. Жанымда аялым жаткан. Пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи ва салламдын жаман түш көрсөңөр бирөөгө айтпагыла дегенден ойгонуп кеткенимдин себеби болгон бул түштү аялыма дагы айтпадым. Болгону сол жагыма түкүрүп койдум. Бирок андан кийин эмнегедир уйкум келбеди. Секин эшикке чыктым. Бир аз таза абада жүрдүм. Оюмдан ошол түш эмнегедир кетпей койду. Түнкү саат 3'тө кошунаны чакырсам кандай болор экен деп да ойлодум. Жок, Аллах сактасын. Аллах жанын аман кылсын. Эртең менен багымдатка чыгабыз дедим дагы үйгө кирип кеттим. 2 саат өтпөй эшик такылдап жаткан угуп ойгонуп кеттим. Чыксам кошунанын аял турат. Ыйлай берип көздөр ишип кетиптир. Кошуна, эрим 2 саат алдын өтө катуу ооруп калды. Доктор чакырганы балдарымды тургузгуча оорусу дагы оорлошуп кетти. Балдарым доктор чакырганы эми эле даярданып жатты эле эрим аманатын тапшырды, деди. Дароо саатка карадым. Туп-туура таңкы саат 4. Мен бул аялдын сөздөрүн угуп нес болуп катып калдым. Себеби ошол убакта багымда тубакчысы саат 4'төн 5 мүнөт өткөндө кирет эле. Субханаллах. Аллах Таала бул пендесин багымдат намазына жетип барышына дагы жол койбоптур. Субханаллах. 40 жашын белгилеп, эртеси багымдат намазына чыгам деген адам багымдат намазына 5 мүнөт калганда жан беришин кайдан билсин? Субханаллах. Түшүмдү аялыма айтпасам дагы Аллах Таала бул пендесине өлүм периштесин ошол убакта жөнөтүп койгон экен. Субханаллах. Окуя ушул жерде бүтөт. Айтып коюу бизден, аракет сизден, хидаят болсо жалгыз Аллахтан. Улуу Аллах Таала өзү хидаят бербесе, пендесинин колунан динге чакыруудан башка иш келбейт экен. Бизге баян кылып берген бул досубуздун кошунасы кандай жан бергенин уктуңуздар. Эми өзүбүздүн жашообузга карап көрөлү. Өзүбүздүн амалдарыбызды бир эсеп китеп кылып көрөлү. Абу Ханифа рахматуллаху алейхи өзүнүн балдарына насаат айтып жатып мындай деген экен. Балам, эсиңде болсун. Аллах муумунга амалды парз кылды. Аллах капырга ыйманды парз кылды. Аллах мунафыкка жөнөкөйлүктү парз кылды. Жүрөгүм таза, мен мусулманмын деп жүргөндөр ушул сөздөргө көңүл бурушсун. Эгер сиз муумун болсоңуз, Аллах сизге амалды парз кылды. Урматтуу мусулман бир тууганым, эгер көңүл менен иш бүтөт деп ойлоп жүргөн болсоңуз, эсиңизде болсун. Сиз толук мусулман болбой калышыңыз дагы мүмкүн. Эгер өзүңүздө эки жүзүүлүктү сезсеңиз, жөнөкөй болуңуз. Өзүңүздү алдабаңыз. Жогорудагы окуянын каарманы сыяктуу башын бир күн саждага тиеттеп, куру кыялга алданбаңыз. Аллах Тааланын периштеси бир күнү капысынан келип жаныңызды алышы турган сөз. Баарыңыздарга Аллах Тааладан топук жана хидаят сурап калабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.